Мен Жакшы. бир нерсени айтайынбы? Мындай бир нерсени айтып коеюнбу? Ар кимдин ою бар. Мындай. Ар Мына кимдин ою бар. 29 жылда бизде мына үч жолу революция болду. Чын экен. Эми референдумдун азыр 10-, 11-си болуп атат, шайлоолор өтүп атат, бирок элдин турмушу бир грамм дагы жылган жок да. Бирок эл ээрчип, референдум десе референдумга макул, шайлоо десе шайлоого макул. Ошо келгендердин бирөө банкрот болгон жок, баардыгы байыды, президенттери миллиард миллиард менен качып кетти. Эми сен эски командада шаарда иштедиң да, шаарда деле жыргаткан жоксуңар эч нерсе. Мына, мисалы үчүн, сен өткөндө мактанып аткансың, биз 10 миллиардка чыгарып коет сом бюджетти. А Астананын калкы дагы 1 миллион 50 миң, биздики 1 миллион 100 миңге чыгып калды. Азыр алардын 1,5 миллиард бюджети, долларга мындай алганда 150 миллиард. А бул жерде минимальный бюджет бир 50 миллиард болуш керек. Бизде мына 56 конуш бар, 54 конушта бир документ кылып берген жоксуңар. Кайра 10 жыл, 12 жылдан барып Мэрге сүрдүрүп кем суракка бир жыл кире албай. Адамдарды кыйнап, эзип бүттүңөр. Бул Бир жерге жыл ровно. Значит, бизге баягы бири бириңерди алмаштырып, бири бириңерди алмаштырып, элди алдай берип, эми чегине жетти. Силер совсем кетишиңер керек. Туп-туура. Жаштарга бериш керек. Туп-туура. Туп-туура. Жаштар жаңы ойду күткөн, жаңы көз карашы бар, жаңы бир максаттарды койгон адамдар керек. А силерде азыр деле келип максат жок. Ушун мен таң калдым кечээден беричи. Бийлик ушунчалык зарыл экен, ал кетти, бул кетти, анан балбаккеси унчукпай калабыз, сени аяктан алып жетип келишти. Мындай болбойт да. Мына жаштар титиреп, канчасы Сизге сүйүнгөнбүз, бирок город келесечи. Көкүрөгүн окко тосуп берип атат балдар. Анан эми адеп эле ушинтип элди тебелей бересиңерби? Туп-туура. Силерде деле намыс болуш керек да. Туп-туура. Мына эл байып, жыргап кетсе, анда башка да. Мына эл байкуш, мына 10 жолу референдум, 10 жолу референдум өткөрүп берди, жети жолу шайлоо деди, шайлоосун өткөрүп берди, жетиси эсеп болбой калды. Мына азыр мына президентти тогуз жолу президент шайлаппыз: Акаев үч жолу, Бакиевди эки жолу, Беркени бир жолу. Эмне өзгөрдү? Келип эле ушинтип алдап эле, баягы подтасовка кылып, бириң кетип, бириң коюп эле элди алдай бересиңер. Жетти эми, эй. Жаштар мындай бекем туруш керек эми. Бекем турабыз. Азыр бийликти албаса, Бекем биз турабыз. дагы 29-30 жыл калып кетебиз. Ооба. Уже мамлекет кыйрады, эй. Бизге революция керек Мындай жок, бизге түшүнөсүңөрбү люстрация бийликте керек. жүргөндөр мамлекетти кыйратканыңарды, эй? Туура. Бир акылдуу бир эме жок. Мына азыр мына Садыр келди. Гана бир нерсе, инициативный нерсе жок. Кайра эле эскилер айланып эле, айланып эле. Мындай болбойт да. Маскаларын өзгөртө Акыры берет. элди да аягылады, эй. Эл 6,5 миллион, эй. Силер болсо бала чакаңар менен бир 50 миңсиңер, эй. Ушу 50 000 адам ушу 6,5 миллион калкты ушу мукрата бересиңер, эзе бересиңерби?